Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва бар, туугандар. Бүгүн мына өзүңүздөр көрүп турган Евроазия чайканасында, туугандар, жаш улан кыздарга жумуштар бар. Официант жумушуна чакырабыз, туугандар. Графигини, шарттарыны келип сүйлөшүп алсаңыздар болот. Метро Киевскаядан чыкканда эле көрүнүп турат, площадь Европы 1А. Чыкканда тегерек здание, Евроазия чайхана деп жазылып турат, 24 саат кызматта. Ушул жерге улан кыздарды официантка чакырабыз, туугандар. Андыктан жумуш издегендер болсо, бөлүшүп, тууган урук менен бөлүшүп коюңуздар, группаларга таркатып коюңуздар. Туугандар, мына экранга номерлерди коюп койдук. Ушул экранда номерлер менен кайрылып, жазып, WhatsApp аркылуу толук маалымат алсаңыздар болот. Экранда номерлер жазылуу, туугандар. Группаларга таркатып коюңуздар, жумушу жокторго жумуш табылып калсын, туугандар. Урматтуу мекендештер, сиз чек арага ишенимдүү барууну же кирди чыкты жасап, таза документ менен жүрүүнү кааласаңыз жана эмгек келишими боюнча жардам керек болсо, анда ишеничтүү айдоочу Замирбек кызматта. Ортомчусуз чек арага өзү алып кирип, алып чыгат. Заманбап комфорт машинада жылуу, жумшак барып келесиз. 24 саат WhatsApp менен байланыш: 8 926 752 46 01, Замирбек.